Сени сүйгөн эмес, өзүнө ишенбеген адам кызганат. Окурман айымдардан: «Жигитим, жолдошум, түгөйүм аябай кызганчаак, мамилебиз жалаң уруш талаш менен уланып жатат, үйдө да тынчтык жок болуп, биздин ортобуздагы түшүнбөстүктөр балдарыбызга таасирин тийгизип жатат, кандай кылсак?» деген сыяктуу каттар келгенде эмне деп жооп береримди биле албай калчумун. Анан ойлонуп көрсөм, бизди кичинекейибизден «сүйсө кызганат, сүйсө урат» деген сыяктуу негизсиз түшүнүктөрдү акылыбызга сиңирип койгон үчүн дени сак мамиле деген эмне, дени сак сүйүү деген эмне, эки өзүнө ишенген, жашоолоруна жоопкерчилик алган чоң адамдар сымал үй бүлө куруу деген эмне деген нерселерди түшүнбөй калганыбыз үчүн бирөө бизди кызганып жатса, бирөө бизди уруп жатса, бул нормалдуу көрүнүш деген сыяктуу кабыл ала беребиз. А чындыгында өзүнө ишенбеген, жүрөгүндө жаракаттары бар, өзүн жакшы көрбөгөн адам түгөйүн дагы кызганат.